Мына биз Кичи Кемин районуна караштуу Ириче айылында картошка казып атабыз. Картошканы ушундай кол менен, күрөк менен ушинтип казат элек. Ал эми ушул Ириче айылынын тургуну Акбар мырза колго копалка жасап алып, эң эле оңой жумуш тапкан экен. Биринчиден колго казганда көп убакыт кетет. Канча жер болсо дагы бүтпөйсүң, ал эми колго жасап алса жумуш бат арбып, бат эле бүтөт экен. Ириче өнөргөнчө дегендей, эл жеринде техниканын тилин билген. Өздөрү ойлоп таап, жоктон бар кылган адамдар да бар. Ошондой техникага шыктуу агалардын бири Акбар Жумаев. Ал Кичи Кемин районуна караштуу Ириче айылынын тургуну. Техникага ынак болгон Акбар Жумаев өз колу менен картошко казган копалка жасаган. Мурдакы заводдон чыккан копалкадан айырмасы, бул кичинекей, чакан экен. Аны бир айдын ичинде курап чыгарган. Эми бул копалканын өзгөчөлүгү биринчиден механизминде. Заводскойунда болсо биякта транспортер турат, бир эле чоң транспортер. Биякта болсо 5 вал турат. 5 вал бөлөк-бөлөктөн турат дагы, ошондуктан топурак бири бирине түшкөндө топурак жанчалып жакшылап ээленип, анан картошка артына түшкөндө тазараак болот экен да. Өнөкөйлүгү, ыңгайлуулугу менен айырмаланат. Муну иштеткен киши өзү эле чарчабаса, бул техника бир күн бою тынбай иштеп берет. Биз барган учурда кошунасынын картошкосун казып жаткан экен. Мурун биз копалка жокто кол менен казчубуз, күрөк менен ушундай азап эле болчу экен. Эми копалка жасалып бизге да оңой болуп калды. Мындай тереңге картошканын үстүнө чыгып. Колго жасалган копалканын шаймандары арзан болгондуктан баасы 35 000 сом болду. Эгерде даяр копалка сатып ала турган болсо, анын баасы 250 000 сом болмок. Мындан тышкары чөп тырмагычты колго жасап, айыл ичине эң керектүү окуттардын бири болуп калган. Эми бул боковой чөп тырмагычтын айырмачылыгы болсо, заводскойго караганда бул өзү навесной деп коет. Заводской өзү прицепной болот, сүйрөмө. Анан бул навесной болгондон кийин чөп тырмаганда жанагы кичинекей жерлерден артка астыга бир бурулуп кеткенге абдан оңой да. Каарманыбыз айылга бат-баттан каттап, унаа тетиктерин ойлоп таап жасаганы менен анын Бишкек шаарында өзү сүйгөн кесиби бар. Иса Акымбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясында мугалим болуп, студенттерге сабак берип келүүдө. Мирбек Осмонов, Алмаз Турузбаев, Замана студиясы.